Менде бир окуя болду. Бир күнү бирөө келди, намаз окубайт экен, башка кылбайт экен. Анан телевизордон көрүп калып, анан келди. Анан келгенде, анан сүйлөшүп, анан кийин жана китепте хадия бердим, бактылуулук формуласынан бирөөнү, мә, оку деп. Эртеси кайра келди. Эй, астагфирулла, эмне болуп кетти? Процент арам турбайбы, билбейт экен көрсө. Ал орусча, орус тилдүү экен дагы, кыргызча молдолор окубайт, а орусча молдолор процент сүйлөбөйт. Ошо чамасы билбейм, айтор, билбептир. Эй, астагфирулла, арам турбайбы дейт. Анан эмне, сенде ушундай бар десем, толтура дейт. Анан айтып берди, анан мындай мындай деп. Анан мен айттым, андай мындай кыл дедим деп. Анан ошо дүнүйө мүлкүнүн канчасын саттырып, ошондон баардыгынан кутул сразу, анан нарагын жакшы баштап кет десем, ошол бир жуманын ичинде ушундай ыйман келген экен. Келип калат экен кээдечи, жанагыдан кутулуп, баардыгын дароо адалдаштырды да. Мен өзүм ошонун ордунда болсом, ушундай кыла алам белем, жок белем деп ой келди. Кээ бир ушундай ыйманы күчтүүлөр болот экен.